Өлкөдөгү билим жаңылыктары менен тааныштырып, студияда Нурастан Бакытбеков, саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштан кыскача. Заманбап окуу китептери менен Кыргызстандын мектеп окуучулары камсыз болот. Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин жаш стартаперлерине долбоордон уткан гранттары тапшырылды. Кыргызстандык жаш гимнасттар эл аралык мелдеште байгелүү орундарга ээ болушту. Президент Садыр Жапаров министрлер кабинетине 2 жылдык мөөнөттө дүйнөгө таанылган алдыңкы стандарттарга негизделген заманбап окуу китептери менен Кыргызстандын мектеп окуучуларын камсыз кылуу маселесин толук чечүүнү Ал эми Билим берүү жана Илим министрлигинде билим берүү программаларын модернизациялоо жана алардын мазмунун жакшыртуу маселелерине көңүл бурууну тапшырды. Кыргызстандын мектептери үчүн эң мыкты чет элдик окуу китептерин адаптациялоо боюнча тапшырманы аткаруу үчүн эң белгилүү эл аралык окуу китептерин кыргыз тилине которуу боюнча министрликте чечкиндүү иштер башталды. Министрдин пикиринде Улуу Британия, Малайзия, Сингапур, Казакстан жана Россиянын тажрыйбасын изилдеп чыгып, Кембриждин окуу стандарттарын жана баалоо системасын Сингапурдун педагогикалык тажрыйбаларын киргизүү алгылыктуу жол. Сингапурдан 46 наамдагы так илимдер боюнча предметтик жана англис тили боюнча китептерди бюджеттик каражаттын эсебинен сатып алуу пландалууда. Жана президент бул процессти илгерилетүүгө тапшырма берген. Мындан ары мындай кымбат китептерди жеке менчик гана мектептердин окуучулары пайдаланбастан, ар бир кичинекей кыргызстандыкка жеткиликтүү болот. Билим берүү жана илим министри Доктуркүл Кендирбаева 12 жылдык окуу боюнча коомчулукту түшүлткөн суроолорго социалдык баракчасы аркылуу жооп берди. Министрдин 12 жылдык окуу боюнча айткандарынын урунтуу учурлары төмөнкүдөй. Балдар 19 жашка чейин окубайт, мурдагыдай эле мектепти 16-17 жашында бүтөт. Болгону 0-чү класс деген жоюлуп, ал 1-чү класс деп аталат. Учурда өлкө боюнча 100 миңден ашык бала 0-чү класста окуйт. Аларды окуткан мугалимдердин эмгек акысына 800 миллион сом мамлекеттик бюджеттен төлөнчү. Бишкекте 0-чү классты окута турчу мугалимдерге шаардык бюджеттен 12 миллион 400 миң сом чегерилип, айлык акы маселеси чечилет. Кыргызстандагы иштеп жаткан балабакчалардын бардыгында мектепке даярдоо программасы иштейт. Ошондо 1-чү класска кире турган 157 миң окуучунун 80% даярдык менен мектеп босогосун аттайт. Ал эми калган 20% даярдоо үчүн кыска мөөнөттүү балабакчалар ачылмакчы. Айыл жерлеринде мындай өнүктүрүү борборлору жергиликтүү бийлик сунуштаган имараттарда уюштурулат. 20% баланы мектепке даярдоо үчүн 870 мугалим даярдалды. Дагы 4500 адис квалификациясын жогорулатмакчы. 12 жылдык окуу донор тарабынан эмес, мамлекет тарабынан каржыланат. Эми шаарда балдар аз барган мектептер менен ири мектептер оптималдаштырылат. Учурдагы ички миграцияны эске алуу менен Чүй облусуна, анын ичинде Бишкектин тегерегиндеги аймактар 46 мектеп салынышы керек деген титулдук тизме кабыл алынды. Өлкө боюнча 200'ün тегерегинде жаңы мектеп курулат. Мугалимдерди ноутбуктар менен камсыздоо башталып, бул да бюджеттин эсебинен жүргүзүлөт. 12 жылдык билим берүүдө мектептерде кесипке багытталган табигый математикалык, гуманитардык, технологиялык класстар түзүлөт. Ошондой эле мектептен кошумча жумушчу кесиптин ээси болуп, сертификат алганга мүмкүнчүлүк жаралат. Алар эмгек рыногунда атаандаштыкка жөндөмдүү болуп чыгышат. Кыргызстандын мектептери мозаик билим берүү программасын колдоно башташты. Мозаик билим берүү программасы STEM предметтерин жана PISA балдарын өздөштүрүү боюнча көндүмдөрдүн жогорулатат. Анын артыкчылыктарынын бири билим берүүнүн бардык баскычтарында балабакчадан баштап жогорку окуу жайдын студенттерине чейин түзүлгөн. Бул тууралуу Бермет Чумакеевнин материалында. Сутектен Бишкек шаарынын Тоголок Молдатындагы номер 71-чи мектеп-интернаты окуу жылы башталгандан бери мозаик билим берүү программасы менен биология, химия, физика, информатика предметтер боюнча билим берүүдө. Заманбап, кызыктуу, эффективдүү билим берүү программасы аркылуу окуучулар 3D форматта билим алышууда. Мозаик программасын колдонууда эң негизги нерсе интерактивдүү панель досканын болушу шарт. Анан ошол тездиги жогору болгон интернет мейкиндигине туташ керек. Азыркы маалда биздин ошо физика, химия жана биология кабинеттеринде 3 интерактивдүү панель колдонулууда жана аларды интернетке туташтырылган мугалимдерибиз ошону колдонуп келүүдө. Программа жөнүндө айтып кетсем, мозаик программасы бул бизге химиянын өтө сонун мүмкүнчүлүктү айтсак болот. Практика жүзүндө дагы эже бизге түшүндүрүп берет. Түшүнүп бергенде мындай айтканда бат эле түшүнө алабыз теманы. Мозаик программа
Өздүн жоосун алган кызыктуу интерактивдүү элементтер жана шык жөндөмдү өрчүтүүчү иллюстративдик жана эксперименталдык тиркемелер окуучулардын кызыгуусун жаратып, алардын дагы да эффективдүү билим алуусуна түрткү берет. Программа Android жана iOS платформасы аркылуу иштейт. Андыктан окуучулар үйдө дагы чөнтөк телефон аркылуу сабактарды көрүп, өз алдынча даярдана алышат. Программа бардык окуучуларга жеткиликтүү. Азыркы окуучулар же азыркы муун мисалы үчүн көргөндө гана көбүнчө ынанат да, көрүп кол менен кармагандан ынанат. Бул ошол мозаик программасы окуучуларга маалымат берүүдө бизге аябай жеңилдик болот да. Мисалы үчүн мындай 100% болсо да, негизи Android уюлдук телефондорунда ошол Play Market'ке кирүүдө мозаик 3D деп жүктөйт, анан открыткалы эле өздөрү колдонушат. Анан бул жерде мозаиканын түрлөрү көп, мындай айтканда предметтер ичине камтылган. Анан негизи киргенде программада мындай өздөрүнүн актуалдуу эң акыркылар чыгып турат. Анан бизде үстүнө мына издөө бөлүмүнөн кирип ар кандай темалар жазса болот. Мынакей азыр бизде мозаик 3D форматы ачылды. Азыр биз адамдын органын, жалпы органын көрүп турабыз. Биз эми ушул органды андан ары тереңдеп билиш үчүн биз андан аркы ички түзүлүштөрүнө токтолсок болот. Мисалы, бул жерден келтирилгендей эле биз сөздөрдү алып таштайбыз. Кайсы булчуңдар жайгашкан, ал булчуңдардын аталышы эмне, кандай булчуңдар, ушулардын баардыгы мозаик программасында көрсөтүлгөн. Андан сырткары, мисалы, скелет таба турган болсок, адамдын скелеттери, мисалы, биз буга ручканы алып, биз бул жерден жазсак дагы болот. Мисалы, бул сөөктүн аталышы эмне, бул сөөктүн аталышы эмне, бул сөөктөрдүн аталышын ар бир окуучу өзүнө чыгып жакындатып алып карап деле көрсө болот. Белгилей кетсек, мозаик билим берүү программасы 80'ден ашуун өлкөдө чоң тажрыйбага ээ. Аталган программа бир эле окуучуларга эмес, бала бакчадагы балдарга жана жогорку окуу жайдын студенттерине да ылайыкталып түзүлгөн. Бул программа венгриялык Mosaic Education компаниясына таандык. Ал интерактивдүү 3D үлгүлөрү, кызыктуу видеолор, электрондук китептер, интерактивдүү көнүгүүлөр жана санариптик сабактар менен камтылган. Бермечо Мукоева, Самат Дөөлөсбеков, Билим жаңылыктары, Бишкек. Акыркы 2-3 жылдан бери мамлекет музыкалык мектептерге жакшы көңүл бурууда. Өзгөчө эмгек акынын көтөрүлүшү мугалимдердин ишке болгон кызыгуусун бир топ күчөттү. Учурда мугалимдер өз жумуштарын берилүү менен аткарышууда. Кабарчыбыз Талаш шаарындагы музыкалык мектептин кесипкөй мугалими Татьяна Бериктин аракети менен таанышты. Еще раз, да? Темп такой же держим, быстрый. 49 жаштагы Татьяна Берг музыка сабагы боюнча мугалим. Ал 8 жылдан бери Атай Огонбаев атындагы балдарын музыкалык мектебинде иштеп келет. Кезинде Токмок шаарындагы музыкалык техникумдан билим алган мугалим азыр Талаш шаарындагы окуучуларга фортепианода ойногонду үйрөтүүдө. Конечно, хотелось, чтобы дети после окончания музыкальной школы продолжали свое обучение. Окуучу балдарыбыз мектепти бүтүп жатып, эки билимге ээ болгону жакшы да. Анткени бизде мектептегидей эле аттестат берилет. Ал менен музыкалык окуу жайларга тапшырса болот. Бул жакшы да. Мен ата-энелерди чакырат элем. Бала кызыкса музыкалык окуу жайга бериш керек. Анткени мисалы бизге келип мектептен тышкары окуган окуучулар кадимкидей өзгөрөт. Кийген кийимдери, өздөрүн алып жүргөндөрүнөн байкалат. Жүрүм-турумдары да оңолот. Мында классикалык музыканын таасири чоң деп ойлойм. Каарманыбыз Талаш шаарында жашап, музыка жаатында белгилүү. Ал ар бир бала менен жекече иштеп, аталган музыкалык аспапты сүйүүгө, жактырууга үйрөтөт. Кесипкөй мугалимдин тажрыйбасын баалаган ата-энелер балдар кыздарын музыкалык мектепке берүүдө. Мисалы, мындагы окуучулар азыр фортепианодо өз алдынча классикалык музыкаларды ойногонду үйрөнүп калышты. Мында кесибине берилген мугалимдин салымы зор. Очень хорошо, когда дети получают. Ушул жерде окуган окуучуларым келечекте музыкалык окуу жайга тапшырып, татыктуу билим алып, мыкты мугалим болуусун каалайт элем. Ошого аракет кылып жүрөм. Колдон келишинче ар бири менен жеке сүйлөшөм. Алардын максаттарын угам. Негизинен фортепианинага кызыккандар Таласта көп. Болгону мурда бизде айлык аз болгондуктан, балдар кыздар эртеңки күнү жакшы маянасы бар кесипке окуганы кетип калышчу. Азыр музыкалык мектептерге көңүл бурулуп жаткандыктан, бизге окуп, Бишкекке барып улантып, ушул тармакта иштейм дегендер акырындап көбөйө баштады. Анткени бизде өзгөчө аймактарда билимдүү кесипкөй музыка мугалимдери аз. Г
Кесипкой мугалимден сабак алууну каалаган өспүрүмдөр арбын. Учурда окуп жаткан балдар кыздардын басым доосу келечекте Бишкек шаарындагы музыкалык окуу жайга тапшырууну максат кылгандар. Окуучулар мугалимден чеберчилигин жана жылуу мамилесин жактырат. Школдон кийин аябай чарчап калдыңбы? Башың ооруп, анан бияктан отуруп, өзүң ойноон угуп, жакшы да. Эжекем аябай жакшы. Эң башында эле аябай жакшы отношение алчу да. Дайыма турам эсылсам кайра урушпай турганын көрсөтүп эже ушул биз менен сүйлөшөт да эмечи мындай ойноп бүткөндөн кийин мындай кетире албайт да биздичи мындай сүйлөшүп үйүңдө андай өзүң кандай маанайың жакшы деп школдо андай деп Талас шаарындагы Атай Огонбаев атындагы балдардын музыкалык мектебинде 180 окуучу билим алат. 13 муалим фортепиано, комуз, бий жана башка өнөрлөрдү үйрөтөт. Азыр бул тармактагылар мурункуга караганда жакшы айлык алып, берилүү менен иштешүүдө. Себеби мамлекет тарабынан маяналары көтөрүлүп, шарттары да жакшырууда. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Орманов, Билим жаңылыктары, ЛТР, Талас облусу. Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин бизнес идеяларды ишке ашыруу борборунда окуган жаш стартаперлердин долбоордон уткан гранттары окуу жай тарабынан каржыланып, бүгүн өз ээлерине тапшырылды. Ага ылайык университеттин ректору Бекмурза Зулуев сынактан жеңген 3 стартапердин ишкердик жүргүзүүгө керектүү болгон шаймандарын тапшырып, колдонууга берди. Мында грант ээлери Жаркынай Гуламединовага тигүү машинасы берилди. Алими Зарина Урайымжанова жана Айкөкүл Замирбек кызы жер жемиштерди кургатуучу аппараттарды алышты. Мындан сырткары биология адистигинин студенттери жашыл теплица демилгесин презентациялашты. Аларга окуу жай жетекчилиги тарабынан жер бөлүнүп берилди. Ошондой эле жаш окутуучулар тарабынан географиялык аянтча демилгеси сунушталып, колдоого алынды. Биология адистигинде окуган студенттерибиз атайын ошол теплица куруу боюнча бир чоң проект сунушташты. Буюрса ошол проектти бүгүн биздин окуу жайдын жетекчилиги иш жүзүнө ашырууга старт берди. Атайын жер бөлүнүп берилип, бүгүндөн баштап буюрса ошолор проектти ишке ашыруунун үстүндө катуу аракет кылып жатышат. Кыргызстандык жаш гимнасттар Гран-при Алина Кабаеванын Кубок 2024 аталышындагы көркөм гимнастика боюнча эл аралык мелдеште байгелүү орундарга ээ болушту. Дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришкендей, мелдеш 13-17 март күндөрү Москва шаарында өттү. Анда Кыргызстандын өспүрүмдөр арасындагы улуттук курама командасы алдыңкы орундарды багындырышты. Ошондой эле тайпалык көнүгүүлөрдүн жыйынтыгы менен ынтымак олимпиадалык резервтеги аттестирилген балдар өспүрүмдөр мектебинин командасы коло медаль, спорт чеберлери программасы боюнча 3 күмүш медалга ээ болушту. Командалык эсепте кыргызстандык жаш гимнасттар коло медалдарга татып 3-чү орунду ээлешти. Программабызды дүйнө жаңылыктар менен улантабыз. Арадан 2 жыл өтсө да Киевтин жанындагы катуу салгылашуулардын кесепети дагы деле байкалууда. Жаңыдан курулган инфраструктуралык объектилердин жанында талкаланган үйлөр жана жер бетинен толугу менен жок болгон айылдар бар. Жергиликтүү халктын басымдуу бөлүгү өзгөчө мектептердеги балдар күн сайын катаал тобокелчиликтерге туш болушууда. Разрушенные дома. Украина элинин балдары согуштун оор жаратын баштан кечирүүдө. Мектептерде психологтор жана социалдык кызматкерлер алардын психологиялык абалын жакшыртууга жардам берип жатышат. Арадан 2 жыл өтсө да Киевтин жанындагы каттуу салгылашуулардын кесепети дагы деле байкалууда. Жаңыдан курулган объекттердин жанында талкаланган үйлөр жана толугу менен жок болгон айылдар бар. Жергиликтүү халктын басымдуу бөлүгү өзгөчө мектептердеги балдар тобокелчиликтерге туш болушууда. Согуш талаасын көргөн окуучулар дагы эле өздөрүнө келе элек. Окуучулар үйлөрдүн талкаланганын, адам өлтүрүүлөргө күбө болушкан. Бул окууга таасир эткен нерсе. Кимдир бирөө кандайдыр бир эс тутумду пайда кылган бир нерсени айтса, алар эмоционалдуу реакция кылып жатышат. Бул эң чоң көйгөй. Аймактын көп бөлүгү миналанган бойдон калгандыктан бул учурда окуучуларга мындай көрүнүшкө кандай сактануу керек экендигин үйрөтүшүүдө. Азыр биз бардык балдарга жекече мамиле жасоого көбүрөөк көңүл бурганга аракет кылып жатабыз. Анткени кандай болгон күндө да балдар биз чоңдор сыяктуу эле ар кандай эмоцияларды көрсөтөт. Эч бир сабакты окугусу келбей депрессияга түшүп кеткен балдар бар. Аларга жакындан көмөк көрсөтүү үчүн сергек болууга үндөп, окутуунун жаңы методдорун ойлоп тапканбыз. Кагылышуу аткылоо токтогон аймактарда жаңы нормага көнүү кыйын бойдон калууда. Разрушенные дома. Учурда
Украинада ар бир таңдын башталышы согуш уланып жатканын эскертип турат. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Жаңыдан башталган иш жумалыңыздар ийгиликтүү улансын, жагымдуу кабарлар менен амандашалы.